Айтылуу төкмө акын Алы Туткучев, бир кол чабалар. Ой, амандашып алайын, амансыңарбы, агайын? Эсендешип алайын да, эсенсиңерби, агайын? Сол жагында экран, оң жагында экран, экөөсүн тең карайын. Значит, мешать этип калат экен, сенден микрофондун алайын. Микрофонду мага бер да, өзүң болсо бара бер. А мен мунун бир айласын табамын. Сендей иничектерди кыйнабай, чөнтөгүмө эле саламын. Бияктан угулат бекен нормальный. Просто музыкант турса жанымда, могул экрандан карасак көрүнүп калмак формальный. Андан көрө өзүмдүн стойкам жакшы, карманный. Эми мынабу жерди карасам, ойлонуп кетип баратам. Залдын 99 проценти саяктар экен санасам. Жуңгал деген жер экен. Анда чекесинен баштайын. Менин айтууга сөзүм даптайын. Кече Байзак баатырга окшогон баатыры сонун Жумгалдын. Калык Акиевке окшош акыны сонун Жумгалдын. Куйручуктай оолуя асылы сонун Жумгалдын. Ар жагында Соңкөлдөй көлү сонун Жумгалдын. Соңкөлгөн ашып баратсаң, өзбек ашуу белиндей бели сонун Жумгалдын. Кара кече кара алтын кени сонун Жумгалдын. Ошол кенди башкарган Мотуевке окшогон шеби сонун Жумгалдын. Тектүүлөрдү чыгарган теги сонун Жумгалдын. Айтып бүтө албаймын, деги сонун Жумгалдын. Анан таластыктарга окшош мактаган сайын кол чапкан эли сонун Жумгалдын. Жумгал деген жер экен, ай, чайык миң куш төр экен. Дал ошол жерди жер деген, бүт дүйнөнү башкарган саяк деген эл экен. Саяктардын жанында еврей деле нөл экен. Гитлердин дагы аялы саяктан болгон болчу деп мектептен айткан эжекем. Көрсө, жалаң саяктардын тоюнда жалгыз өзүң ырдаган, ойлосом, мен да эр экем. Эми, айланайын, эки жаш бар, болгула берекем. Мына Мырзабектей о бир жигит эр жеткенин билдирип, жанындагы жаркылдап Нуржанатты сүйдүрүп, азыр болсо Бишкекте той кылууга үлгүрүп, той кылып жаткан чак экен, дасторконго береке койдуруп жаткан чак экен. Айланайын, Нуржанат, жаныңдагы жарыңды сүйө турган жар болуп, болгондо да кадырын биле турган жан болуп, Мырзабек менен жанашып, ийгиликтерди жаратып, ден соолук берсин Кудайым. Бир нерсе сенден сурайын: көп бала төрөп буйруса, кайненең колун бешиктен бошотпой койчу жылайын. Силерге Жараткан таалай бак берсин, бак берсе, Кудай бат берсин. Могунча келдим батасы, ден соолукту сак берсин. Бир эле нике күбөлүк толтура метрикалардың ап келсин. Андан көрө айтарым, эл ичинде эркелеп узак өмүр сүргүлө, эсен аман жүргүлө. Силер болгула, кыргыздар, сыймыктанчу үй бүлө. Айланайын, Нуржанат, эми кайын журтту кадырлап тергей турган келин бол, даамсыз тамак аларга бербей турган келин бол, кайын журт үчүн көп иштеп тердей турган келин бол. Төркүнүңө келгенде күйөөң менен чогуу кел. Өзүң жалгыз, эч качан келбей турган келин бол. Андан көрө айтарым, экөөңүң амандык, эч болбосун жамандык. Төркүнүңдө жүргөндө төркүнүңдөн узак. Сен кайын журтка киргенде асыл келин боло көр. Жетиден ашык төрөгөн, ак бешигин бөлөгөн баатыр келин боло көр. Аркаңа бала калтырып, аркаңа чыйыр көп ташта. Эй, балдарыңдын башында көч башы болуп көч башта, кадырлап мактап сөз башта. Анан төркүнүңө караганда төрөтүгүнө көп катта. Ал эмесе жерде силердин келечегиңер алдыда, ага кенен жол менен баргыла. Кечирип кой деген сөз маанисиң өтө терең сөз, экөөң тең жаттап алгыла. Таарыныч деген бул жаман, адамды салат кайгыга. Таарыныч деген сезимди силер таш бараң кылып салгыла. Ал эми ушундай кызды өстүргөн, эрезеге жеткирген жолдош байкем жерде кошуп айтсам силерге, Айны Жамал жеңекем, айланайын берекем, тарбиялап өстүрүп, эрезеге жеткирип, азыр турмуш жолуна берип жаткан убагы, кудалардын тоюна келип жаткан убагы, жан дүйнөсү батага эрип жаткан убагы. Кудай Таалам буйруган бакыт деп билем бу дагы. Анан той берген өскөн байкем ай, ой, сизди ырдабай кантем ай? Өскөн байке, кайдасың? Бир көрүнүп койсоңуз, алы сизди сайрасын. Айтайын сөздүң оболу, менин желке жакта көзүм жок, бир аз жылып алсаңыз болобу? Өзүңүздөй агамды бир карап алып соголу. Жылып ал десем, алдыга кадамыңызды санайсыз, жылайынбы дегенсип, улам жеңем жакты карайсыз. Жарайсыз, байке, жарайсыз. Кошоюн сизди жамакка, атын деген ушундай көргөнүн ырга салат да. Сиз эмне, бойдок жүргөн жансызбы? Жаңыл жеңем каякта же сөзүңүздү укпайбы? Ой, сизди жалгызсыратпай, өзү эле кошо чыкпайбы? Айланайын жеңеке, кызыл көйнөк кийинип, көргөндө жүрөк сүйүнүп, бүгүн келин алган чак экен, толкунданып жүгүрүп. Анда мен оң жагымды карайын, мынабы турган той ээлерин бир ырыма кошуп алайын. Экөөңөрдү карасам, бирөөңөр болсо боордой, бирөөңөр болсо жүрөктөй, бирөөңөр болсо ак куудай, бирөөңөр көлдө чүрөктөй. Катар туруп алсаңар, окшоп эле калат экенсиңер черный белый сүрөттөй. Эми, байкең, айтайын, тоюңуз да жүдөтпөй. Ой, акындар минтип ыр айтат, кээ бир жерин чырайтат, чырайткан менен чын айтат. Сиз мынабу Мырзабектин классташына окшошсуз го. Сизди кайын ата деп ким айтат? Көрсө жаш болсо да баш болуп, кайната болгон чак экен. Аман болсун жан эсен. Эми көшөгөсү келиндин көгөрө турган күн келсин, кыраан балдар үйүңүздө төрөлө турган күн келсин, чоң энесинин бешиги бөлөнө турган күн келсин, сиздей чоң ата атка небере өңөрө турган күн келсин. Ошонун баарын чогултуп Жараткан өзү бир берсин. Эми, айланайын жеңеке, ак тилек айтам эмесе, кыргыздарда кеп айтат, билесиз да эмнени айтат: келин жаман эмес, эгерде тарбия бере албаса, келген жери жаман деп айтат. Ошо жаман атка калбас үчүн келинди тарбияга салыңыз. Бирок тарбияга салыш үчүн биринчи духун алыңыз. Ал үчүн үйдө эч ким жок кезде үйдөн залга кириңиз, эч ким кирип келбесин, эшикти бекем илиңиз. Мешать этип койбосун, билектин өйдө түрүңүз. Тренировка деп коет, денеңизди жибитип, залдын ичин айланып 15 круг жүрүңүз. Анан жаңы келген келинди оң жамбаштан алыңыз, анан сол приемго салыңыз. Анан белинен бекем кучактап, прогибке чалыңыз. Опыттарды көрсөтүп, сразу атаман болуп алыңыз. Бир кезде эркек апаман көргөн дедовщинаны кайра келинге жайыңыз. Чамдаңыз, жеңе, чамдаңыз. Приемдордун эң эле уверенныйын кандаңыз. Азыркы жаштар опасный, прогибке чабам деп атып, өзүңүз түшүп калбаңыз. Жок, андан көрө Нуржанат кайнене менен тирешпей, кайнене менен күрөшпөй, кайненесин жүдөтпөй, андан көрө кайненесин кадырлап сыйлаган келин болсо экен, кайнатадан ак бата жыйнаган келин болсо экен. Эч убакта ыйламай, бир гана бешигинде наристе ыйлаган келин болсо экен. Анан баатыр эне болом деп чарчап келген мырзасын кыйнаган келин болсо экен. Айланайын мырзаке, бу сен орусчасын ырдасаң, стоматолог деп коет, кыргызчасын ырдасаң, тиштоматолог деп коет. А сен окуп жүргөн баласың, андан угуп ал биздей агасын. Кумтөр деген келин бар, пайдасын көрбөй биякта кайгырган кыргыз элим бар. Мен сага мындай дегим бар: ошол кенди кетирбей, бир айласын табып кал. Канадага кетирбей, кайрып туруп алып кал. Канадалык катындар кулагына такканча, ар бир кыргыздын оозуна тиш кылып туруп салып сал. Анткени өзүбүздүн алтында, ал өзүбүздө калсын да. Бирок, айланайын Нуржанат, мен келген элден кем угам, билесиңби, мен угам: кайнатаң менен кайненең экөөсү тең ерунда, а буларды башкарган эркек апаңды чынында генпрокурор деп угам. Ошол эркек апаңды кадырлап, ысык ысык чай сунуп, купулуна толуп ал. Чоң кайненең эркек апаң менен бир мафия болуп ал. Ошондо через алар аркылуу алдагы Мырзабекти да согуп ал. Анткени мына билесиң, ысык ысык чай сунсаң, эмгегиң менен жагасың, бар көңүлүн табасың. Эркек апаңды колго алсаң, кайын журтту 100% өз колуңа аласың. Анткени ал киши болсо, билесиң, эл башкарган киши экен, курбу курдаш кошулуп тең башкарган киши экен. Силерге эң ак батасын берүүчү ал кишилердин иши экен. Болбосо Жума Кадыр, Сайрагүл таяталарың дагы бар. Айтпай кетсем таарынар, аман болсун карылар, эсен болсун жаныңар. Карылардын сөзүндө шекери бар, балы бар, 6 күн бата берсе да чарчамаган жагы бар. Карыны, жаштар, сыйлайлы, эртең картаясыңар баарыңар. Улууну, жаштар, сыйлайлы, эртең улгаясыңар баарыңар. Аксакалдардын батасын ардактап жүрүп алыңар. Ак бата гана жыйнасаңар, башкасы баары табылар. Эми акылдуу болуп кеткенсип, алы келип силерге акыл айтып эмне кылар? Өскөн байкем, берсең уруксаат, ушуну менен баралы. Ырдай берсең, алынын жанагысы жанагы, баягысы баягы. 6 саат болсо да, акындардын ырынын бүтпөйт экен аягы. Көчө тил менен айтканда, ушуну менен таягы. Мен да бирөөнүн баласы, бакылдатпай кечкери гана бир колду чабады. Кыргыз Республикасы эмгек сиңирген артисти, төкмө акын Алы Туткучу, бир кол.